Кийинки сөз Атамбаев Сейитбек Алмазбековичте. Рахмат, Жамиля Кубанычбековна. Алмаз Акунжанович, азыр социалдык абал оор, элдер көмүргө муктаж болуп атат. Анан кийин Аламедин району боюнча 1700 үй бүлө бар экен. Ошондо алардын ичинде пенсионерлер, инвалиддер бар, көп балалуу да бар. Анан кийин буларга маалымат бериш керек да Кыргызстан боюнча. Анан кийин көмүргө муктаж канча үй бүлө, анан аларга жардам болобу же болбойбу да? Бул бир. Экинчи маселе, Орловка шаарында жана Төмөнкү Ала Арча айылында оорукана абдан начар, жараксыз абалга келип калды да. Ошого кандай бир жардам бере алабыз да? Буга мен өткөндө протокол тапшырма дагы жазып бергиле деп айткам. Чүй облусунда дагы, Чүй больницада дагы Рахмат.